Кудайдын буйругу менен жогору кеңешке келип, бул жерден мыкты досторду, саналаштарды таптым. Алар менен агайыны, эже карындаш катары мыкты мамиледе болдук. Жана мындан ары да мамилебиз үзүлбөйт деп ишенем. Жаңылбас жаак, мүдүрүлбөс туяк болбойт демекчи. Ар бир адам адашат экен. Алардын катарында мен да адаштым. Тилекке каршы, мен катышуумдагы акыркы болуп өткөн окуя коомчулук арасында кызуу талкуу жаратып, мен окуяны талдап, терең ой жүгүртүп жана жоопкерчиликти сезип, жалпы мамлекеттин, анын ичинде жогору кеңештин аброюна шек келтирбей, комиссия мүчөлөрүн жана жалпы парламентти ыңгайсыз абалга калтырбай, өз каалоом менен мандатымды тапшырууну туура көрдүм. Мыйзам баарына бирдей, ал катаал болот. Сен депутатсыңбы же катардагы кызматкерсиңби, эч айырмасы жок. Албетте, бул чечимди кабыл алуу оңойго турган жок. Анткени Борбор каалабыздын Ленин районундагы 11813 шайлоочу мага ишенип, алардын өлкө парламентиндеги өкүлү болууга укук берди эле мага. Тилекке каршы, болуп өткөн окуядан кийин Кыргыз Республикасынын Жогору Кеңешинин депутаттын кызматын мындан ары аркалоо моралдык баалуулуктарга каршы келип калмак. Урматтуу депутаттар, ар бириңиздер менен таанышканыма кубанычтамын жана чогуу иштешкениме абдан сыймыктанам. Сүйүктүү мамлекетибизге албан-албан ийгиликтерди каалайм жана дүйнөдөгү эң өнүккөн өлкөлөрдүн катарына киришине тилектешмин. Бул багытта талыкпай иш алып барып жаткан өлкө жетекчилигине, сиздерге, урматтуу депутаттарга, өкмөт мүчөлөрүнө, ар бир кыргызстандыкка ийгилик каалайм. Мага бир жылдан ашык убакыт ичинде ар тараптуу колдоо көрсөтүп келген шайлоочуларыма, командама, Жогору Кеңештин төрагасы Шакиев Нурланбек Тургунбековичке, төраганын орун басарларына, фракция лидерлерине, депутаттык топтордун жетекчилерине, комитет төрагаларына, анын ичинде мен мүчө болгон фракциянын, депутаттык топтун жана комитеттин жетекчилери Сыдыков Бактыбек Усеновичке, Сатыбалдиев Элмурза Ракиевичке жана Төлөнов Данияр Эрмековичке, жалпы депутаттык корпуска терең ыраазычылыгымды билдирем. Ошондой эле Жогору Кеңештин аппаратына алкыш айтам. Жалпыңыздардын алдыңыздарда дагы бир ирет Аргенден жана анын үй бүлөсүнөн, жакындарынан, ошондой эле мага ишеним көрсөткөн шайлоочуларымдан жана командамдан жана менин үй бүлөмдөн чын жүрөктөн кечирим сураймын. Сиздер менен биротоло коштошпоймун, жолугушканга чейин гана демекчимин. Кудай буйруса, келечекте мамлекетибиздин өсүп өнүгүүсүнө чогуу салым кошобуз деген үмүттөмүн. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.